Сыноодон өткөн кезде анан сыйкырыш дейт. Кудай жөн эле бере бербейт. Сиз да сыноодон өттүңүзбү, өйдүлдөй болдуңузбу, демек, кубулганга, сиздин турпатыңыз кубулганга даяр болду. Мына, урматтуу журтум, келиңиздер. Мына, бактыңан кармайм мен, ден соолугуңан кармайм, ырыскыңан кармайм. Болбосо жыргап кайра эле жашай берет да эски жашоосун. Эми байлар катуу банкрот болот, дооматка калат, куру жала жабылат, өзүн тааныбай атат, улуу журтту тааныбай атат, улуу мыйзамды тааныбай атат, улуу Арсеналайды тааныбай атат. Корпусун Байали Абдылдаев деп көрүп атат. Менин өлбөй туруп жаралгам, пендечилигим өчүп туруп периште болуп алгам. Ошондуктан куйруктуу жылдыз Арстаналайды, кут жылдыз Арстаналайды жердешче, ээрче, пендече көргөнгө болбойт. Куру дала жабылат, дооматка калат, шалоорго кабылат деп берилет. Керек болсо, ошо бизге көз карашы түз болбогон бир туугандар кырсыктайт. Аалам үчүн бир тууган жок, аалам үчүн чындык гана бар. Мен айтылат, ошо энергияңды жеген бир туугандарың кетет жаныңан деп берилет. Туугандарды жой дейт. Чын эле Кудайда тууган жок да, анда ыйман болбой калбайбы, анда сыпат болбой калбайбы? А бир туугандарым ким болот десем, ошо багытташтарың, илимдештериң, иш алып бараткандарың дейт. Айланып турушат, кагазымды дайындайт, жазышат. Катчыларым бар, мен сүйлөгөндө тыпылдап жазып. Техникада мен отурбайм, Фейсбукта, Ютубта мен отурбайм. Ошон үчүн анча мынча ката менен жазып коет экен. Мен мектепти жакшы окугам, окуу жайды жакшы окугам, кызыл диплом менен бүткөм. Менден ката кетпейт кыргыз тилден. Мүмкүн, билбестирмин орус тилде, деңгээлим жетпестир 100%, англис тилди билбестирмин, бирок табияттын сырын билем, тилин билем, ааламдын тилин билем, арбайдын тилин билем. Мен билген тилди башка эл билбейт, башка адам билбейт азырынча. Ошондуктан, урматтуу улуу журтум.